Sağınıp arıp, aylımdın ızgıgan bos toprağınan jıttağan sayın, özümde özüm joğotup kayra tağap alğanday sezimde bolu berem. Aylımdı atenemsiz, atenemdi aylımsız elestet albayım. İstegen sayın gözümden bir toğuluk jaş ırgıp ketet da, kusalıkka tolgon jürögümdü zırp ettire tolgo alat dep. Aylına bolgon sağınıçın, kuanıçın, kusalığın jürögünün tereñine katıp, can dilinden jaralgan ırlarına aldeylep asteydil mamile kılgan akın bugünkü kaharmanıbız. Биздин балалыгыбыз аябай жакшы өткөн. Биз заман жакшы эле да, тынч эле. Тоюн токчулук эле. Улууларды урматтап, кичүүлөрдү заттап, эмгек, окуу, билим бардык жагынан бар заманда чоңойтук да биз. Ушунун алып калдык. Ата-энени сыйлашты, урматташты. Иштесең тиштейсиң дегенде эмгек кылсаң береке болот. Бардык нерсе эмгектен башталат экен да. Жакшы чөйрөдө балалыгыбыз өттү да биздин. Мен ата-энем эми карапайым болгондуктан биз көбүнчө жайлоодо чоңойдум мен. Аттын кулагы менен тең секирип көп бир тууган болдук. 12 бир тууган элек. Атам апам аябай эми сөз менен айтып бере алгыс бир касиеттүү кишилер болгон да булар. Мага ушу чыгармачылыгым атаман деле, апаман деле тең өттү да. Ушу кичинекейимде сереңдеп чуркап жүргөнүмдө дайыма атам үйгө айылда аксакалдары көп келет эле дагы. Атам дайыма эпосторду окуйт эле да. Эр төштүк, Курманбек, Манас дастандарын баарын окучу. Анын кээ бирлери ыйлап ушундай эрге алып ыйлап кетишчү, чыгып баратып алкап баталарын берип үнү бир сонун олтуруп окуп атканда үнү бир аябай коңур кулагыма сиңип калчу да. Анан жатып алып өзүмчө жатканда ойлонуп жатчумун. Анан айлана чөйрө бир башкача болуп дастан уккан күнү ошондой болор эле. Көрсө ошондой эле бир башталып жүргөнбү, баягы ата энем карапайым үчүн байкабай калганбы, өзгөчө жактарды. Сен аялсың, сен аялсың. Сыр түйүнү жаңырып, жагып келген, сыйкырына түркөйлүк жанып келген, назик түйүнөң батырып, аалам сырын өмүр улап, дайрадай агып келген. Сен аялсың. Жоктон барды жаратар сабыр күч, жомоктогу жаз, жай, кыш, күжүрмөң күз, таазим этер бейиши таман алдың, татынакай жок азын мамыры гүл. Сен аялсың. Маңдай жарган сүйүнүч шаңы сенде, махабаттын ырахат даамы сенде, максатына жашоону сүйүп жеткен мартабалуу бакыттын баары сенде. Сен аялсың. Эжем үйдө тууган уруктун арасында бактуу, нарктуу дегендей сыйлуу эжебиз. Ал бизге үлгү биз үчүн. Биз сыймыктанабыз эжеми менен. Чыгармачылык ишине байланыштуу ал үйдө дагы ошондой эле мамиледе. Үйдө мээримдүү эне, өзүнө тың, турмушка тың эжекебиз. Биз кандай десек тууган уруктун арасында датка эжебиз деп да айтабыз. Жакшы жактары ошол үйгө камкор. Бир туугандарга тууган урукка өтө камкор. Токойлордун арасына саймамды көтөрүп алып суунун жээгине эле кетип калчумун. Аркама энилерим барса кубала берчүмүн. Өзүм менен өзүм отурган жакшы көрөт элем да. Анан бир күнү ушинтип жакшынакай болуп түндүктү ачып коюп жатса бир куш эле сайрайт, куш эле сайрайт. Бир шарак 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 деп барып эле бир жакшынакай үнү чыгат. Анан эртеси анан жаш элем да, жаш кыз элем анда. Анан апама айтып атпаймынбы. Апа, ушул бир чымчык сайрап атат, ушуну угасызбы сиз дагы? Мен башкача угулуп атат, күбүндө угам десем, апам күлүп анан сен да угуп атасыңбы, мен да угам, ал булбул да дейт да, тили кат элек булбул деп. Ошондой болуп чоңойдук биз. Атам мергенчи эле аябай. Бир атканда үчтү тоголото аткан чоң мергенчи эле. Анан кетчү мергенчилик кылып бизге айтпай эле кетип калчу.
Ay, ay son жерде чоңойду Коо Сере деген жайлообуз бар эле. Бакал көл капчыгай. Атам айтат эле да, мен бир баң эткизип атып коём, ошондо мага эме улоо унаа жөнөтөсүн, улоо жөнөтөсүн деп анан бир күн, эки күн жоголуп кетип апам отура албай калат эле анан. Ошого чейин мен эсимде ошо апам жанында айланчыктап жүрө берчикемин деп ошо эмне болот эми деп. Кабар кесил анан жөнөп калчу. Биягына экиден, биягына экиден тимле терип атчу да кай беренде. Анан кел атып эле ошо кошуналарга анан бирден-бирден таштап келип үйүбүзгө келгиче бирөөкө эле калат эле. Анан ал убакта токчулук экен да эми кесир болбосун. Дагы атып келатат, дагы ичиге жуйбуз дешип эле дагы ушинтип улуу эжекелерим сүйлөнүп анан ал убак бир башкача экен да. Акын Гүлжакан Мавлянова 1960 жылы 12 апрелде Жалал Абад облусунун Ноокен районуна караштуу Момбеков айыл өкмөтүндө карапайым үй бүлөдө төрөлгөн. Көп бир туугандын ичинде байоо балалык күндөр өттү. Мен атым дагы бир өзгөчө да мындай. Эми которгондо алам дагы Гүл болуп которулат экен. Гүлжакан деп алам да. Анан ошентет сен ушу китепке жакын болгонуң ошонон бу балам ушу сен китепке жакын акылдуу болсун бир айылга кереги тийсин деп атыңды Гүлжакан койгом деп келет да деп атаман ушу сөздөрдү угуп калдым. Анан жакшы көрөт эле башкасын өппөсө дагы ушу секелек көзүн бакырайган бир кыз болсом керек да бетим тултуйган анан эшиктен келатканда эле кызым гана деп анан келип самайдан алып кетет эле. Анан чуркап барып эле анан самайымды тозот эле минтип элечи. Ошо самайымдан көп чыттап жүрдү. Ошол мезгилде эле жан дүйнөсүнө тынчтык бербеген сезимдер акындын бүтүндөй өмүрүн ыргайлантып ээлеп алды. Бал сезим, шамал жүрсө айдарым желип өткөн. Сен деп билем сагынып келип өткөн, балким сүйүү башаты куюлбаса, байкайт билем шамалды желип жорткон. Башым өтөт, ал учур вакыт конуп, бал сезимин кайра эле ашып толуп, карай берем үмүттүн талаасына, ошондогу сүйүүгө ээлик болуп. Кош жүрөктүн гүлзары бүрдөп өскөн, күздү күтүп жазында гүлүн төккөн, бал татыган бир гана сезим калды баягыдай жамынып жашыл өстөн. Мен Гүлжакан Мавлянованын мына ыр кайрыган өмүр аттуу жыйнагы 2017 жылы жарык көргөн экен. Андан кийин Периште сезим аттуу китеби 2020 жылы жарык көргөн экен. Анан бул темаларда баягы биздин турмушта кандай нерселер болсо ошол турмуштагы нерселердин баары бар да. Мисалы үчүн махабат, сүйүү, жек көрүү, адамкерчилик, иши кылып адамдын жан дүйнөсүндө кандай нерселер жашаса ошол нерселердин баардыгы ушул китептерде бар. Ай күлүк, ай сопсулуу, жалгыз жарым көнүгүп, ак шооласы асман жерге төгүлүп, жок экен го жалгыздыкта жоготуу, оюм кетти чаркайланып бөлүнүп, жалакайлап узап кетти таарыныч, жазылдым оо сыр сандыгым төгүлүп, апакемдин ак сүтүндөй жарыгын алгым келди жан дүйнөмө жамынып, бар нерсенин баркын билбей күйүгүп, баш аламан жашай албай түңүлүп, бала кезден кубалашам жет албай, ак чөлмөктү таап берген айгүлүк. Акындык жолунун башаты бала күндөрүндө эле башталды. Өнөрлүү акындын өрнөктүү өмүр жолунда бир катар ырлар жыйнактары жарык көрдү. 2013 жылы эң алгачкы Жаңылуу аттуу китеби жарыкка чыкты. Кийин 2017 жылы Ыр кайрыган өмүр аталышындагы поэтикалык ырлар жыйнагын окурмандарына тартуулады. Эргүүсү эт жүрөгүнөн төгүлүп, ырлар менен катар көркөм сөздү куюлуштура курап, өмүр барактарын барактап, өзөктүү окуяларды камтып, кара сөздүн каймагын калпып жазган көркөм чыгармалары, жазап жазбай жашап жазган ырлары, котормолору 2020 жылы Периште сезим аттуу китебинде жарык көрдү. Автордун ырлары жана аңгемелери көп кырдуу өмүрдү,
жашоо үчүн күрөштү ар үмүттөн карап, башкысы адам болууга, адамдык парзды бийик тутууга үндөйт. Чармачылык дүйнө мага жакшыгына жагын алып келди. Чармачылык бул жан дүйнөмдүн тынчтыгы. Поэзия болсо күнүмдүк жашоомдун рахаты болду. Мен көптөн бери эле жазып жүрөм өзү. Көптөн бери мектептен эле жазып калдым өзү. Бирок уялып мындай чыгарбай тартынып жүргөм 86 жылдан бери жазылып калды. Гезиттерге чыгып калды. Эр кубанганда келет, кайгырганда келет, аркылы келет. Таңга маал көбүрөөк келет, жазгым келип калат бир нерселерди. Ушуну баамдайм да жан дүйнө болуп кетип атат да көбүнчө. Көп ушул жагына карайт экен. Адамдардын жан дүйнөсүн түшүнүп мындай кичинекей нерседен дагы өзүмө жакын кабыл алып ушулорго боорум ачып, бир жагынан боор ачыгандай, бир жагынан кубангандай ушундай болуп атат да. Чыгармачыл адамдарга ушундай да чыгармачыл адамдын жан дүйнөсүнө ар бир сөз чыгармалар ошон үчүн жаралат да. Адамдын жан дүйнөсүнө бир жүрөгүнө бир катуу тийген учурларда, бир жаман сөз айтып койгон учурда, же болбосо бир жакшы сөз дагы мисалы үчүн чыгармалар дагы жакшы окуялар дагы адамдын мындай бир чыгармаларына таасир этет. Негизи поэзия өзү турмуштан келет да. Турмуштан келген саптар болот. Ошол турмуш аркылуу сен ошол ырларды окуурмандарга тартуулайсың да. Кыргызым деген ыры кылымдан кылымдарга өсүп жеткен, кыйын кез кыргындарда өрттү кечкен, кыз жан дүйнөсүн аруу сактап, кыргызым кыргыз бойдон келген экен. Атыңдан айланайын кыргыз деген, алыскы алмыстактан өчпөй келген, аздектеп ата баба ыйык салтын, агарып көргөнсүп бата менен, ааламга тааныштырып салып добуш, алатоо ак калпагың үч кыл комуз, акылман даанышмансын кыргыз элим, арнамыз ынтымагын бийик коюп. Акын анык акын болуусуна тагдыр керек дейт. Өмүр жолуна кайрыла турган болсок, мектеп босогосун аттап, 10 жылдык билимди ийгиликтүү алып, бийик максаттардын канатында кайгы учуп, келечекти карай талпынып турган таланттуу кызга тагдыр ар кылсын олорду берди. Эне сүтү ооздон кетелекте турмуш жолуна эрте түштү. Аялдык милдет, энелик доор, бир келген жаштык өмүрдүн өзөгүн түздү. 3 уул, 2 кызды боорун алды. Мен баламойдон эле турмуш жолун баштадым. Өзүм жолдошум ошо бир айылдан эле чогуу жүрдүк, мунун ата энеси деле баары бирин бири билип, ата энелерибиз жакшылы көрүшүп ушинтип көңүлдөрү туура келип, анан сөйкө салып койгон жергеден ала качып, анан бул анан өзү ала качып кетти. 16 жашар кезимде чыктым, ошондон бери биргебиз. Биз 77 июл айында экөөбүз баш кошуп бала чакалуу болдук. Бул жазуучулук өнөрү жаш кезинде эле бар болчубуз. Бир аздан ыр жазып жүргөн, анан кийин балалуу болдук, жумушка кирди, анан мына кол тийбей булар калып кетти да. Кийин мына Бишкекке көчүп келдик 2001 жылы. Анан ушундан баштап бул анын китебин окуп, мунун китебин окуп, кичине аралашып эмелери кайтып өнө баштады. Мына эми Кудайга шүгүр, көп ырлар чыкты, чыгып атат, жазып атат. Биз көмөктөшөбүз, көңүлүн көтөрөбүз, жардам беребиз. Энени баласынан айырбас болсочу. Гүлжакан Мавлянова тагдырдын элегинен эленип, туңгуюкка туш алып, түн жамынган түндөрдү кирпик какпай өткөргөн акын. Мен баардык нерсеге кейибейт элем, кейигидей элем. Мен жашоом жакшы болду, эркек элим болдум. Түшкөн жерим да жакшы жер болду, баардык кайын журтум деги. Анан ушу бир аз гана мени баладан бир аз Кудай Таалам өксүттү да. Жаман жашабадык, биз баардыгын берди Кудай Таалам. Анан кайра өзү алды. Биз 5 балалуу болдук, 3 эркек, 2 кыздуу болдук. Анан ошонун ичинен 2-3 биринчисине да эми бала кем көрсө алса алат деп бир ата энебиз эми мейли ошондой болот деп койсо ишенип, кийинки 2 балам жөн эле кетти да. Бири 28 жашында киши колду болуп калды. Көтөрө албадым баланыкын.
Анын көтөрө албай эми тамак ичип, кичине көйнөк кийип бир аз тамагы өтүп калганда кызым өтүп кетпеди 25 жашта. Анын ушу мен өзүмдү бир аз жоготкон күндөрүм болду. Бирок жакшы адамдар көп экен. Мен азыр ойлосом шундай жакшы адамдар канатына калкалап, алаканына салып мен үйдө чүнчүп, сойлоп эч кимди тааныбай кереги жок деп калган маалдар да ошо келип алып кетип, жанына алып кетишип, алаксытып тоолорго алып чыгып, сонун-сонун жерлерге алып барып, эс алдырып жүрүшү анын кайрылып келдинде. Ошо маалда ачылып кетти окшойт ди ошо чыгармачылыгым деле ошо. Ушундай жазып каларым билсем мен мурда эле жазып жүрмөк экен, чогултуп канча ырларым маани бербей жүрдүм. Өлүмдүн өксөсүн өмүр менен алат экенсиң. Тагдырсыз адам болбойт экен. Баскан турганыңдын баары тагдыр экен. Өмүрдөн тагдыр күчтүүрөк экен да. Өмүрдү өзгөртсө болот экен, тагдырды өзгөртө албайт экенсиң. Бирок баардыгы биригип келип эле баары жакшылык менен бүтүп атты да. Өзүм кичинекей акылымда ушундай эстедим да анан тоба таасир кылдым. Калган катканына тоба кылдым. Балдарым ойдогудай болду, Кудайга шүгүр. Жашоонун жаңы барагын аштырып, кайрадан колуна калемин карматып, туңгуюктан сууруп чыккан бул күндө жазган күндөлүгү. Колундагы калеми, эгемден калган эргүүсү, жанында жандаган жакшы адамдары болду. Бул эженин жашоосунда, тагдырында көп оор нерселер болду. Ошондон улам бы ошо жоготкон чүрпөлөрүнө, кызына, уулуна арнап көп ой толгоолорду, керек болсо таңда туруп алып, күндүн нуру ошо балдары жоготуп атканына нааразы болуп, ыйлап жазган ырлары, бир сөздөрү, кара сөздөрү бар. Ошолорду окуп отуруп мен эжеге таң берем да, түнү бою уктабай отурган эненин ошо сезимин мен айтып бере албайм да, бирок ошонун баарын эне катары, акын катары жүрөгүнөн өткөрүп, анан ошо күнүн саатынан бери жазып, бүгүн баланчанчы таң атып атат, ушул таңда деп туруп жазган эмелери. Мисалы үчүн мына сыноо деген ырбал. Бул күндөрүм сыноо болсун мен үчүн, буркуратып, бүк түшүрдү күйүтүм, буулук кандай ачуу душман келди да, буракандап бузуп кетти үмүтүм. Эң оолу энем кетти кокустан, эштен тандым кабыргаманган өтүп, энсиреп атам өттү дүйнөдөн, эңшерилдим нардай жүктү көтөрүп. Суктанам аппак таңдын атканына, кызыгып нурлуу күндүн батканына, табигат мезгилинен ыргайланып, кубанам жашоо адамын татканыма. Буулуккан жер жазылып төгүлөмүн, буурадай эргүү келсе жазганыма деп. Буулуккан дүйнөсүн ак барака түшүрүп, 2020 жылы жашыл көпөлүктөр аталышындагы эмгеги окурмандардын колуна тийди. Кээде шундай жазгың келип буулуп каласың да, балдар бар, небере бар дегендей, небере андан да ширин да, ыр андан да ширин болуп кетет. Анан ошондо неберени таштай коюп, ырды жаза коюп, ушундай убактарым болот да. Бирок ырым жакшы да, ырым жакшы көрүп кетем да, анан кайра чуркап барып неберени карап ушундай убактар болот. Үйдүн аял кишиге жакшы эле, аял жазган жакшы да. Ырсыз мен бир ырды да окуй албай кое албайм да, бир күнөө кылгандай боло берем. Акындардын ырларын сөзсүз тери окуйм. Макмал креатив коомдук биригмеси, Орто Азия жазуучулар жана тарыхчылар союзунун Яңгы Овоз коомдук бирикмеси тарабынан чыгарылган ыр жыйнактарга бир нече жолу чыгармалары байма-бай жарыяланып турду. Өнөрдүн өрүшүндө достошкон сыйкырдуу калеми сыймык тартуулап берди. Мыкты калемгер наамы жана бир катар ардактуу сыйлыктар менен сыйланды. Кыргыз Республикасынын улуттук жазуучулар союзунун мүчөсү болуу менен учурда дагы изденүүнүн, жаңы жаратмандыктардын үстүндө кызуу эмгектенип келет. Мен Гүлжакан Мавлянованы абдан сыйлайм. Аны менен замандаш болгонум үчүн, аны менен калемдеш, курбу болгонум үчүн абдан сыймыктанам. Гүлжаканды мен акын катары да, эне катары да, аял катары да, адам катары да аябай баалайм. Анын жан дүйнөсү ушунчалык назик,
Güldöy da anın özünün atının manisi dağı ağlam güldörü bolıp düşündürület eken. Oşunduktan men azır anın nazik güldör degenlerin okup bereyin. Aylana gül, köngülüm gül, ömürü gül, altın samay apalagan oğlum gül, ak dilegin aytıp tursa jadırap, açık manay, kurbu kurdaş, bağrı gül, açılışsa Türkün tüstü üyüm gül, arzu aytkan bala kezden süyüm gül, azan aytıp bardık gülgü tengegen atam koygon ağlam gülü atım gül. Akındın oy çabıtında. Artka kılçayıp karagan sayın, biz bul dünyada jazıksız jaralu meyman ekeni bizge işenip kelem. Adam balası üçün жашоодо эки гана жол бар экенин, ошол адал жана арам жолду тандоо өз колунда болуп, пендечилик бактысы ошого жараша болоорун сездим. Ар бир учурдун өз чындыгы, мааниси өз вагында жакшы эмеспи? Аны биз көп эле аңдай бербейбиз. Өкүндүм, өкүнбөдүм, бирок өмүрдөн керегин алдым деп ойлойм. Баягы адамды бир караганда жүрүм турумунан, келбетинен анын ким экенин билесиң го. Бага кээ бир адамдар болот. Мисалы менин чөйрөмдө карап эле анын бир өзгөчө жашоодогу образын карап эле, бул актёр экен, бул актриса экен деп баа берип коёбуз. Анан Гүлжакан эже дагы өзү жашоосунда бир поэзияда эженин назиктиги, кыргыз аялзатына тиешелүү бир башкача бир уяңдыгы, өзүнүн алып жүрүүсү, анан бир жука ак барака жазылган ырды этияттайсың го, айрылып кетпесин, түшүп кетпесин, шамал күчүп кетпесин депчи. Эже да ошо сыяктуу бир назик жука ак барактай акырын сүйлөгөн, бирок ырлары өтө маңыздуу. Ошо төрт китебин түрүп барактап карап көрдүк, өтө маанилүү ырлар жатат. Анан баягы акындарды айтып коет го. Негизи эле чыгармачыл адамдарды бул жашоо таптайт. Жашоо бир баягы устанын керкисиндей, балкасындай усанып аткандай бир жашоо өзү эле ийлеп коет дегендейчи. Анан балким ушундан уламбы, эженин жашоосунда, тагдырында көп оор нерселер болду. Мен эми кечирээк келип калдым. Бирок жаза турган адам ушу жазат экен деп ойлоп калдым. Баары бир чыгат экен эртеби кечпи. Анан ушу кичинекей нерсени кеч, көп сыноолордон, көп турмуштук жагдайлардан улам жазылып кеттиби иши кылып. Эми ушуну балдарга калтырып кетейин деген эле ой. Кичине элге, кичине бир жер менен бир адамдарга тарбиялык мааниси болобу, жакшы жагынан бир пайдасы тийсе деген ойдо. Анан ошентип жазып калдым. Кара сөз менен дагы ойлорумду берип жүрөм. Кыска-кыска эки сап кылып да кээде ойлорду берип калам. Анан котормолорго да көңүл буруп жүрөм. Казакча, өзбекче, орусча котормолорду эркин эле которо алат экем. Ушу өзүмдү аракет кылып атам да азыр. Ушул аракеттин үстүндө мен аңгемелерди көп жазгым келет. Ооба, жазып калдым. Ыр болобу, кара сөз түрүндөбү, алдын ала ойлонуп, тигини же муну жазам дебей эле келгенин жаздым. Азыр ойлосом, коркуп кетем. Анан чыгармачыл чөйрө, адабияттын кыл калемкерлери, дөөш аларынан таасирленип жүрдүм. Ошону менен бирге өтө чоң жоопкерчиликти сездим. Сиңдимдин бардык ырларын жактырабыз. Анан эми бир ырын окуп берейин. Баарын бердиң ата-эне мээримин. Балдай ширин балкып жүрөк ээритип, разымын о жараткан өзүңө, кечир сага шүгүр айтсам кемитип. Акыл бердиң, абийир бердиң, көрк бердиң, арышы кең ийгилигин көп бердиң. Бөлүп берчү боор эттей сезимин, бир тууганды, уул кызды төп бердиң. Кубануу, кайгыруу, табият, жашоо баары сыйкыр. Жүрөккө жакын жашап жаздым. Жакшы тилек менен жалпыга бир илим болсо да жакшылыкка пайдасы тийсе экен. Эл тараза эл сынчы дегендей, өмүрүмдүн кеч келген күзүндөй кечигип келген өнөр жолумду изденүү менен улай берем деген ойдомун деп акын Гүлжакан Мавлянова сөзүн аяктады. Мен эми ушу чыгармачылыгыма максат койгом өзүмө. Кудай буйруп, алты саным аман турса
Дайым мынан аркы жашоом жакшы кылып, мээримин төгүп, баарыбызды колдоп, эл журтум тынч болсо, ушу тереңдеп, өздөштүрүп, жазгым келет, жакшы-жакшы ырлар жазгым келет. Элдердин маанайын түшүргүм келбейт. Элдерге ушундай бир канат байлап уча турган, жашоосуна кереги тие турган бир мындай жакшылыкты гана үндөп турган ырлар жазгым келет. Балдар дүйнөсүнө кайрылгым келет. Чыгармада өзү чындык болбосо жалган мындай эле калп чыгып калат да. Жасалма ырлар, жасалма алган ойлор билинип эле калат да. А чыныгы эми адам, чыныгы жазала турган адам өзү эле жазат да. Кандай болгондо деле өзү жазып кетет экен деп ойлоп калдым. Анан ошо чыгармачылыкта деле болот экен эми. Кээде жалган сүйлөп коюшат, кээде эки жүздүүлүк кылып коюшат. Ушуларды көтөрө албайм да. Өзүмөн өзүм эле унчукпай калам. Бала чыкам тынч болсун, калган өмүр жашыбызга береке берсин, эл журтум тынч болсун. Бул башталышы деп ойлойм. Бир аз болсо дагы баштап бул ыйык жол, муну мен терең түшүнөм. Бул өтө жоопкерчиликтүү жол. Агайларым, эжелерим турса, ошолордун жолун жолдоп Кыргызстан алык кол Чыңгыз Айтматовго окшогон өзүнүн залкарлары бар да. Ушулардын жолун жолдосом деген оюм бар. Эми эжеме чыгармачылык ийгилик каалайм. Албетте эми жашоо ак кара менен жүрөт экен. Мындан ары жалаң ак болсун деп тилейм эжеме. Баягы мезгилдин кышы келсе да, өмүрдүн кышы келбесин дейт. Эжекемдин чыгармачылыгы күз берекесиндей толкуп ташып турсун, жаздай сулуу болуп турсун, жайдай ысык ысык ырлар чыгып турсун, анан колума бир күз кайрыктары деген керемет күздө сонун ыры туш келип калды. Ушул ырды эжекемдин чыгармачылыгы кудул эле күздөй берекесин жайнатып турсун деп окуп бергим келип турат. Күз кайрыктары. Жалбырактар жолго төшөп паяндос, жагылонуп жашап турат сулуу күз. Жарашыктуу көркүн ачып дарактар, жашыл, кызыл, мала сары түркүн түз. Күз мезгили, күндө болуп мартчылык, гүлүп өткөн эске түшөт жашчылык. Кош айтышса, жайдын ысык аптабы күтүп алат бир сыйкырдуу жакшылык. Улгайса улуулуктун ар бир күнү, унчукпай сабыр менен улутунам. Узатып төрт мезгилди терезеден учурдун мыйзамына моюн сунам. Кайрылбай кеткендерди эрте кечте канчалык жоктобоюн оруну бош, дүйнөнүн түбү тешик түпкүрүндөй түрүлгөн ойлорумдун жообу жок. Күткөндүр мага окшоп эне уулун, күткөндүр сулуу селки сүйүктүү жар, күтүүгө жаш айырма болбогондой күтүүдөн жашоо өмүр уланып жай. Күндөрүм күндө түшкөн жалбырактай, айларда алыстаган арманым бар, жылуулук берип турар өткөндөрдөн, жылдарда жакшы жышан жыйынтык бар. Адамзаттын аманчылыгын ар таңда тилеген аруу дүйнөсү аркылуу жазган чыгармалары ар бир окурманына жаназык тартуулаган кайраткер акынга берекелүү өмүр, чыгармачылык ийгилиги каалап, бейне көрсөтүүбүздү аяктайбыз.